Кыргызстанда бир күн аралыгында 261 адам коронавирустан айыгып чыкты. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү билдирди. Сакайгандардын сапашында Борбор кала турат. Бишкек шаарында 119 киши, Ош шаарында 19, Чүй облусунда 25, Ош облусунда 15, Талас облусунда 3, Нарын облусунда 7, Ысык Көл облусунда 26, Жалал-Абад облусунда 29, Баткен облусунда 18 бейтап коронавирустан айыгып чыкты. Учурда Кыргызстанда коронавирустан айыгып чыккандардын жалпы саны 34506. Ошондой эле ооруканаларда 6000ден ашык бейтап дарыланууда. Региондор боюнча Бишкек шаарында 2940 бейтап дарылан жатат, Ош шаарында 511, Чүй облусунда 540, Ысык Көл облусунда 475, Ош облусунда 797, Баткен облусунда 347, Жалал-Абад облусунда 386, Талас облусунда 56 жана Нарын облусунда 72 бейтап дарылан жатат.